Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана чарба сүйүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 20-май 2024-жыл. Маңдайыңыздарда турган ушул койлор сатууга чыкты, достор. 50 баш гисар койлор. Азыр маалыматты беребиз, туугандар. Видеого лайк басып, каналга катталып көрүңүздөр. Анда эмесе баштадык. Назар салып, жакшылап көрүп туруңуздар, туугандар. Эгер кимде ким ушундай койлорду издеп жүргөн болсо, мына сиз үчүн. Булар жаш койлор, туугандар. Эки тиштен, баардыгы эки тиштен төрт тишке өтүптүр. Биз ээсинин номерин коюп коебуз экранга. Чалып, калган маалыматтарды дагы тактап сурасаңыздар болот. Чалыңыздар. Жеп ичиши баары жакшы булардын. 50 баш гисар породасындагы койлор, туугандар, мынакей. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, мыкты мынакей чуркап жүрүшөт, ден соолуктары жакшы. Баасына келсек, туугандар, баасына. Баасы 20 000 сомдон сурап жатат, туугандар. Бир аз кеми болот. Адреси болсо Чүй облусу, Кара Балта шаарында экен, туугандар. Эмне болду, кызым? Ничего не писали? Кто? Джессика. Учимся, не учимся? Нет. Вы что, в Токмоке были? Блин, подожди, я адашып атам. Правда?